Ассалому алейкум, туугандар, туугандар, ассалому алейкум! Өтө чоң сүйүнчү, туугандар. Лайкты басыңыздар. Бастыңыздарбы? Басың, басың, ойлонбой баса бериң. Бул өтө чоң жакшы жаңылык, бул видеобуз. Рубль уже 1 сом болду. Азыр мен айтсам, ишенбесеңиз керек, азыр көрсөтөм. Лайкты басып коюңуздар, туугандар. 25 февраль 2025 жыл, түшкү курс. Саат айта кетейли, 1ден 48 мүнөттөй өттү, туугандар. Туугандар, сөзсүз лайкты бастыңызбы? Лайкты басың. Ушул биздин каналга сөзсүз катталың. Сиздерге ар дайым өз убагында видео курстарды чыгарып турабыз. Эл ишенбей, шок баары. Капитал Банкта уже мына, туугандар, 1 сом. Кандай сонун, а, 1 сом болуп турган. Бир аз көрсөтүп турайын. Бул көп күндөн бери бирге чыга элек, почти бир жылдан бери. Доллар 87,30, евро 91 сом 20 тыйын, казак теңгеси болсо 0,121. Рубль уже 1 сом, туугандар. Өтө чоң жаңылык, Россиядагы мекендештерге өтө чоң сүйүнчү. Лайкты басыңыздар. Буюрса, 1ден дагы өтөт, түштөн кийин дагы тартып чыгарабыз. Баардык банктарда уже 1 сом болду, туугандар. Кандай сонун, а! Баарыңыздардын дубаңыздар менен, иншалла, уже рубль 1 болду. Байчим банкта дагы уже мынакей 1 сом, туугандар. Ноокатта погода өтө сонун болуп атат. Бир эле мына коммерческий Кыргызстан банкта 98,5 экен. Доскордо банкта уже 1, баардык банктарда 1 сом экен, туугандар. Мына бул Доскордо банкта мынакей, туугандар, 1 сом. Кандай сонун, а, 1 болуп турганы. Акча алмаштыруучу обменкаларда дагы уже 1 сом болуп тур. Баардыгында 1 сомдон экен, туугандар. Өзүбүздүн кыргыз сомубуз дагы эч качан күчү кетпесин. Баарыңыздардын тапканыңыздарга береке болсун. Тапканыңыздарды берекелүү болуп иштетиңиздер, буюрса. Банк Азия банкта дагы 1 сом, туугандар. Мына 1, 1 деп элдер уже ишенбей калды уже. Көрүңүздөрчү, Банк Азия банкта дагы мына, туугандар, 1, сатуу болсо 1,030 болуп калды. Кандай сонун! Баардык банктарды көрсөтүп көрөйүн. Финка банкта бирок 99 экен. Бакай банкта 99,5 экен. Финка банкта тартып көрсөтүп көрөйүн. 99 экен, туугандар. Видеобуз бир аз көбүрөөк болуп кетти. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.